Салам достор, бүгүнкү күндүн эң чоң көйгөйү биз туура, сапаттуу эс алганды билбейбиз. Кошуласыз деп ойлойм, анткени сиз дагы бүгүнкү күндө эс ала албай жүрөсүз десем жаңылышпайм. Мага кайрылган адамдардын көптөрү сурап калышат. Мен кантип эс алсам болот? Анткени мен уктап атсам деле мээм иштеп атат, мээм ойлонуп атат. Эртең менен турсам мээм эс алган жок. Балким денем эс алды, бирок мээм эс алган жок. Жакында дагы бир өспүрүм кыз айтып калды, менин мээмде бир кнопка болсо уктаарда өчүрүп коюп турганда кайра күйгүзүп кое турган. Демек, бул көптөрдүн көйгөйү. Анткени бүгүнкү күндө жашоо бизди кай бир жака шаштырып аткандай, түгөнбөгөн түйшүк, дайыма мээңде өзүң бир тырышып жүрөсүң. Азыр бул бүткөндөн кийин бул ишти кылыш керек, анан бул иш бар, бир айдан кийин муну, дагы бир жылдан кийин муну. Кыскасы, биздин мээбиз ушундай жаратылган, токтогонду билбейт. Үйрөтүлгөн эмес ал нерсеге. Эми канткенде биз мээбизди өчүрүп, денебизди дагы толук бошотуп, бардык жактан эс ала алабыз. Эгер биз ошол нерсеге үйрөнбөсөк, биз бирден бир күнү эмоционалдык, психологиялык жактан, моралдык жактан, денелик жактан күйүп кетебиз. Ден соолугубузду жоготобуз жана айыкпас ар кандай оорулардын себептери да бүгүнкү күндө ошол себептен. Эми келиңиздер, техникасын өтөлү. Ал үчүн өзүңүз жайлуу деп эсептеген, өзүңүзгө ыңгайлуу, мындайча айтканда атмосферасы жага турган бөлмөдө бул жактарына сөзсүз көңүл буруңуз. Таза аба кирип турган ошондой бөлмөгө барасыз дагы. Керек болсо жарым саат уктап алыш үчүн дагы мындай бир кандай десем, техниканы колдоносуз. Мээңизди кадимкидей эле түзмө-түз айтайын, алдайсыз. Кантип алдайсыз? Азыр менин алдымда кенен 24 саатым, 1 суткам бар. Жана мен азыр эч нерсеге мелдеттүү эмесмин. 24 саат мен кенен уктай алам деп жатсаңыз, кайсы бир деңгээлде мээңиз бул сиздин настроюңузга алданат. Менин 24 саатым бар экен, демек мен кенен уктап алсам болот экен деген алдоо деп айтып турсак болот. Бул нерсеге мээңиз ишенет дагы, сиздин денеңизге ушул команданы берет. Ошондо сиздин денеңиз өзүн бош таштаганга, акырындык менен бошотууга процесс башталат да. Эми денебиз менен мээбизди ушундайча алдадык. Эми баары бир деле жатарын жатып алып, көзүңүздү жумасыз дагы түгөнбөгөн ойлор келе берет. Анан бул жерден эмне кантип ойлонбой койсо болот деген суроо туулат. Мисалы, ойлом жок дегенде эле мен оюмду кантип токтотсом болот деген ой орун алышы мүмкүн да. Ал үчүн сиз өзүңүздүн денеңиз тууралуу ойлоносуз. Башкача айтканда, мына азыр мен башымды бош таштап атам. Азыр мен чачтарымды бош кое бердим. Азыр биринчи оң бутумду, сол бутумду, ар бир булчуңуңуз өзүн бошотуп атканын сезиңиз жана ошол тууралуу ойлонуңуз. Ошондо сиздин ойлоруңузду башка ойлор ээлебейт, түйшүк ээлебейт, тек гана денеңизди бош таштоо ойлору ээлегендиктен, карасаңыз ошондо бүт нерсе ошого фокус кылат да, анан бир маалда ошол нерсени ойлонуп атып, денеңиз толугу менен бошогондо уйкуга кандай кеткениңизди билбей каласыз. Анан баягы уктайыр алдында менин 24 саатым бар деп уктаган мээ жарым саат уктаса дагы эс алып турган болуп калат. Бул нерсени сөзсүз түрдө кылып көрүңүз, анткени бул нерсени кылып көрүп, башынан өткөрүп, бул техниканын иштерин көзү жетип колдонуп жаткан биздин жарандарыбыз бар. Андыктан сиз дагы байкап көрүңүз.